Сиздер менен Арган Аширбек уулу, канал KG Smart. Достор, билесиздер, буга чейин биздин каналда «Арген суроо, Арген сиздерге жооп берет» деген рубрика бар болчу. Бирок аны бир видео чыгарып туруп, биз токтотуп койгонбуз. Бирок азыркы учурда ошону биз улай турган мезгил болуп турат. Сиздерде азыркы учурда абдан көп суроолор болуп турат, бирок мен суроолорго комментарийлер аркылуу жооп бере албай жатам. Ошон үчүн келиңиздер, мындай кылабыз, достор: сиздер комментарий жазасыздар, комментарийде сурооңуздар болот, сурооңуздар канча көп класс болсо, мен ошол боюнча жооп беремин. Болгондо дагы, достор, ар нерсени жазып жана ошого класс багыштын кереги жок. Эмне дегенде, бир актуалдуу, бири бирибизге пайда бере турган жакшы бир суроону жаза турган болсоңуздар, мен ошого жакшы бир жооп берүүгө аракет кылам. Келиңиздер, мындай кылалы: программалар тууралуу өзүнчө суроо бересиздер, смартфондор тууралуу өзүнчө суроо бересиздер, компаниялар тууралуу өзүнчө суроо бересиздер. Эгерде Samsung компаниясы тууралуу бир жакшы сурооңуздар болсо, ошону берсеңиздер, ошого көп класс баса турган болсоңуздар, мен албетте анын үчүн өзүнчө жооп беремин. Өзүнчө бөлүп алалы: Xiaomi өзүнчө, Apple өзүнчө, Instagram өзүнчө, WhatsApp өзүнчө суроо бере турган болсоңуздар, мен ошого жараша жооп беремин. Достор, бул менен эмне болот билесиздерби? Сиздер жана биздин мамилебиз мындан дагы жакындайт жана ошондой эле кыргыз технологиясында көп түшүнүк пайда болот. Достор, эгерде сиздер суроо бере турган болсо, мен силерге жооп берсем, сиздердин программалар тууралуу өзүңөрдүн түшүнүгүңөр кеңейет. Бул мага абдан пайдалуу, достор. Мен негизи ушул максатта ушул канал ачып иштетип жатпаймынбы. Ошон үчүн келиңиздер, ушул рубриканы кошобуз. Азыртан жакшы бир серьезный мамиле кылып, комментарийге өз ой пикириңиздерди калтырып баштайбыз. Мен болсо кийинки видеолордо албетте жооп берген аракет кылам жана башка видеолорго колдон келишинче муну аралаштырбайбыз. Достор, бул өзүнчө жакшы, актуалдуу, өзүнчө бир рубрика болот, достор. Достор, менин оюмча, сиздерге мен жакшы эле түшүндүрүп алдым. Ошондуктан комментарийге өз ой пикириңизди азыртан калтырып баштаңыз. Бүгүн дагы бир жакшы видео чыгат. Буну атайын сиздер үчүн кыскача кылып чыгарганга аракет кылдым. Сак саламатта туруңуздар.